Саламатсыздар бы ынтымакта кабарлардын толукталган чыгарылышы аны менен тааныштырып кызматыңыздардан мен Айдына Досымбетова. Алгач бүгүнкү күндөн кыскача. Ош шаарындагы көп кабаттуу үйлөргө жылуулук толук бериле элек. Бир жака көчүп кете албайт. Күтөт эртеге бир сүгүрдө алда эле өтүрүп сүнүп кете албайт. Кыргыз милициясынын түзүлгөнүнө 90 жыл. Милиция кызматкери кызматка чыкканда бардыгы ант алып келишкен. Алантында айткан, мен мамлекетим үчүн, мамлекетим жашаган жарандар үчүн көзүм карегендей кызмат кыламын депчи. Бүгүн Нариманда мектептер арасында достук фестивали болуп өттү. Бунун бардыгы мына ушул мектептерде алгачкы мына бир айдан бери аябай көп иштер аткарылды. Казакстандан импортолчу электр энергиянын наркы аныкталды. 700 киловатт-сааттан ашык колдонгон абоненттер 2 сом 5 тыйындан, өнөр жай ишканалары 2 сом 19 тыйындан төлөшөт. Энергетика министрлигинен кабарлашкандай, Казакстандын электр энергиясын сатып алуу декабрда башталат. Ушул эле айда жаңы тарифтик саясаттын ишке киреши болжолдонууда. Казакстандан Кыргызстандын чек арасына жеткенче электрдин өздүк баасы 5 сом 13 тыйынга жетип атат. Чек арадан бери жакка транзиттик чыгымы энергокомпанияга жүктөлөт. Өкмөт мындан улам насия алууга мажбур дешти министрликтен. Жалпысынан коңшу өлкөдөн 1 миллиард 400 миллион киловатт-саат электр энергиясын сатып алат. Кыргызстанда энелердин өлүмү 15% жогорулады. Бул тууралуу экономика министрлигинин быйылкы 10 айдын жыйынтыгы боюнча мекеме ишканалардын көрсөткүчү тууралуу чыгарган баяндамасында айтылат. 2013 жылы төрөт учурунда өлкө аймагында 61 эне көз жумган болсо, быйыл январь-август айларында эле 40 чамалуу аял жарыктык менен кош айтышты. Бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу энелер өлүмү 15,5% жогорулаганын түшүндүрөт. Саламаттыкты сактоо министрлиги жакында Кыргызстанда энелер өлүмү азайып баратканын билдирген болчу. Ош шаарында жылуулук толук бериле элек. Жылытуу маалына 8 күн мурун старт берилгени менен көп кабаттуу үйлөр эле эмес. Айрым бала бакчаларда ысынуу айласы табылбай жатат. Суук болгондуктан наристелер бакчада күрмөчөн отурууга аргасыз. Ал эми көп кабаттуу үй жашоочулары электр жарыгы өчкөндө сыртта жылынышат. Муну бүгүн жылууксуз отурган Петров жана Мирсатов көчөсүнүн жашоочулары айтып чыгышты. Жылуулук жетпей жаткан үйлөрдөгү тургундардын жашоосу менен кесиптешим таанышып кайткан. Ош шаарындагы социалдык мекемелерге 27 октябрдан жылуулук берилген болсо, номер 31 Зирек балдар бакчасы бул тизмеден сыртта калган. Эшикте 13 градустан 18 градуска чейин жылуу болсо, бакчанын ичинде жылуулук өлчөгүч 12 градусту гана көрсөтүп турат. Суук болгондуктан наристелер бакчанын айрым бөлмөлөрүндө күрмөчөн отурууга аргасыз. Балдарынын ден соолугуна кооптонгон айрым ата-энелер бүгүн бакчадан алып кеткен учурлар да болгон. Өткөрө чаабыны жооп берген киши жок да. Тем более азыр быйыл шаардын баарында эле эскертилген, айтылган, кыш катуу болот деп, отоплениялар оңдолсун деп, электрдегилер даже айрымдары жанагындай көмүр жакканга өтүшкөн. Анан жетекчиликтер эле караса болот го. Мэрия өзү бул жакты караш керек да. Курманжандатка аймактык кеңешинде бул бала бакча деле эмес, Петров жана Мирсатов көчөсүндөгү 14 көп кабаттуу үйдө жылуулук жок. Үйдүн ичи суук болгондуктан баары эле электр плиткаларын пайдаланып жатышат. Электр энергиясын керектөө өскөндүктөн жарыкка күч келип өчүп калган учурлар жүз берүүдө. Кыйналып ооруп атабыз, кече эле укол алып атабыз. Суук свет өчкөндө вообще муздап калып атабыз бул жердечи. Муздап калуунун кийинип алып ушинтип Түшөлгөн тургундар жылуулук тезирээк берилсе экен деген гана мүдөөдө отурушат. Ал багытта тиешелүү кызматтарга да кайрылышкан. Эмнеге бергенин биз билбейбиз. Элдер бизди баасы эле жок деп, бирок отурабыз да чыдабанан кийин. Бизго чоң-чоң балдарым бар, менин майда балдарым барлар. Светти бир бирагылып кармоот, светибиз анча-мынча өчүп калат. Ушинтип эптеп жашап атабыз. Кайда жок да, бир жака көчүп кете албасак. Күтөт эртеге бир сүгүнү деп алда эле өтүрүп сүнүп кетем берет, билбейбиз. Шаар бийлиги азыр каладагы бардык социалдык мекеме жана борбордук жылуулук түйүнүнө туташкан көп кабаттуу үйлөргө жылуулук берилди деп жарыялаган. Анда эмнеге аталган көчөдө жылуулук бериле элек деген суроо менен жылуулук камсыздоо ишканасына кайрылдык. Ош ПВС 25 мегаваттын ордуна 40 мегаватт подстанция алмаштырып атат. Ошону алмаштырып бүтө элек. Азыр айтып атышат биз бүттүк деп. Бүгүн кечке чейин беребиз деп атат менен мага. Бергенден кийин гана айтпасам болот. Биздин котельный даяр 14 үй большой эме не подключен как свет келсе эле
5 сааттын ичинде жылуулук болот. Кайрда электрический котельный турат. Ал эми Ош электроачык акционердик коому ток берилбей жатышына Курманжандатка аймактык кеңешиндеги оңдоо түзөө себеп болуп жатканын билдирди. Маалыматка ылайык, аталган аймакта газ жоктугуна байланыштуу 10 киловольттук электр чуалгылары алмашып жатат. Бул кабелдер ошо Союз маалында төшөлүп коюлган кабелдер, алар ошол нагрузканы азыр көтөрбөй жатышат. Ошо эскирген кабелдер, ошо кабелдерди азыр алмаштыруу иштери жүрүп жатат. Ошо кабелдерди алмаштырып, бүгүн саат 4-тө 5-те жумуштарын ремонт иштери бүтсө электроэнергияны беребиз. Бүгүн ток берилеби биздин чыгармачыл топ дагы көз салат. Анткени аталган көчөлөргө жылуулук берүүчү отканы кызматкерлери бир жумадан бери электр жарыгын күтүп жатканын маалымдашкан. Назгүл Ахунова, Нурдөлөт Аматов, Ынтымак. Кумтор ишканасын түзүү кечиңдеп жаткандыктан Кыргызстан 2 жылда 150 миллион доллар жоготту. Бул тууралуу экономика министри Темир Сараев билдирди. Анын айтымында биргеликте түзүлгөн ишкананын жоктугунан өлкө өткөн жылы 90 миллион, быйыл 60 миллион доллардан кур калды. Мындан сырткары ар бир талаштуу маселе Сентара Голдтун акцияларына сокку болуп жатат, деди Сараев. Кыргызстанда эркинен ажыратылган аялдар менен өспүрүмдөргө кезексиз мунапыс берүү сунушталды. Демилгени депутаттар Ширин Айтматова, Дастан Бекешев, Наталья Никитенко жана Айша Сасыкбаева көтөрүп чыкты. Алардын айтымында амнистия жүргүзүүдө коомдун кызыкчылыгы, сотолгон адамдын сапаттары жасалган кылмыштын оордугу эске алынат. Мунапыс жаш жетелик балдарга, кош бойлууларга, балалууларга жана 55 жаштан жогору аялдарга тиешелүү болот. Укук коргоо тармагынын өкүлдөрү жогорку кеңештин башка мүчөлөрү мыйзам долбоорун тагыраак иштеп чыгууну, мунапыска кирчүлөрдү жакшылап тандап алуу зарылдыгын белгилешти. Быйыл кыргыз милициясынын түптөлгөнүнө 90 жыл. Дээрлик бир кылымдай убак аралыгында милиция дүйнөлүк согушту. Бир нече революцияларды баштан кечирди. Митинг, пикеттерде милиция ар кандай карама-каршылыктарга карабай өз милдетин аткарып келет. Көп курмандыктарга жол берилип, коомдун коопсуздугу камсыз кылынууда. Кыргыз милициясынын 90 жылда басып өткөн жолу тууралуу кийинки материалдан таанышып аласыздар. 1924 жылы Кыргыз автономиялуу облусунда биринчи милиция башкармалыгы түзүлүп, ага Арумов Аркадий Петрович жетекчилик кылган. Ал элдик милициясы деп аталган. Жамаат тартибин сакташ максатында түзүлгөн милиция бардык жерде өзүн көрсөтө алды. Совет өкмөтүн түшүнүү менен кабыл алган милиция экинчи дүйнөлүк согушта да элдердин тынчтыгын сактоого салымын кошуп, ички душмандарга каршы аёосуз күрөшкөн. Ошол мезгилде түштүк аймактык милиция кызматкерлери 236 курал топторду жок кылып, уурдалган мал мүлктөрдү кайтарып беришкен. Эвакуацияга келгендери ишке орношууга да жардам берген. Муну менен бирге өз ыктыяры менен урушка аттанып, көбү согуш талаасында кайтпай калган. Элдик милиция болуп иштеп жатат. Элдик милиция болгон үчүн ошол элдин коопсуздугун бар жогун карап сактап атышпайбы. Канча деген жигиттер ушул элдин ден соолугун, элдин эмесин, ушул коопсуздугун сактайын деп канчалар өмүрүн беришти. Совет доору бузулуп, Кыргызстан эгемендүүлүктү алгандан кийин ички иштер башкармалыгына жаңы сыноолор башталды. Кылмыштын жаңы экономика тармагында баңгизат менен алектенүү өнүгүп, бул тармакта иштеген адистердин аздыгы кылмыштын бетин ачууга терс таасирин тийгизген. Башкача айтканда 1999-2000 жылдары өлкөнүн түштүк аймагына бастырып кирген террористтерди жок кылууда милиция негизги ролду аткарды. 2001 жылдары Аксы окуясы түрдүү аймактарга нааразычылык акциялары да милиция күчүн дагы бир жолу сындан өткөрдү. Союз бузулгандан кийин Кыргыз Республикасында башына өтө чоң мындай окуялар болду. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой 2005-2010 жылдары революция болуп, ушундай төңкөрүштөрдө, революцияларда кыргыз милициясы эми кичине жаман акыбалдарга туш келип калды. Бирок бул катачылыктарды эске алып, биз бул катачылыктарды жоюу үчүн азыр чоң иштерди жасап атабыз.
Соңку учурларда республикабыздын түрдүү аймактарында ички иштер башкармалыгы үчүн жаңы имараттар курулду. Ош шаарынын Амир Тимур кечи шаарчасында Кеңеш айылында Ош шаарынын борбордук базарында жайгашкан биринчи милиция бөлүмдөрү пайдаланууга берилди. Бирок калк арасында милицияга болгон ишенич азайып баратканы айтылып келүүдө. Укук коргоочулары болсо элдик милициясы болуп түзүлгөн тартип сакчысы мындан кийин да элдин кызматында болоруна ишендирип кетишти. Милиция кызматкери кызматка чыкканда бардык ант алып келишкен. Ал антында айткан: мен мамлекетим үчүн, мамлекетим жашаган жарандар үчүн көзүм карегендей кызмат кыламын депчи. Жумуш кызмат оор болбойбу? Биз антыбызга карата кызмат өтөйбүз. Бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан жакшы жардам, көмөк көрсөтүлүп жатат. Билесиздер, былтыркы жылы 70 батирлик квартира алдык. Быйыл дагы мына көп кабаттуу эки үй курулганга башталды. Өткөн ишемби күнү Ош шаарынын борбордук аянтында милициянын 90 жылдык мааракеси белгиленди. Ага ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери, ардагерлер, өкмөт өкүлдөрү жана милиция кызматкерлеринин жакындары катышты. Иш-чарада кызматкерлерге наамдар, түстүү телевизор, ардак грамоталар, акчалай сыйлыктар, төш белгилер тапшырылды. Милициянын ишмердүүлүгү, куралдуу кагылышуулардан үзүндүлөр көрсөтүлдү. Кызмат учурунда баатырларча курман болгондор да эске алынды. Исраилова Малика, маркум милициянын капитаны Исраилов Арстанбек Курдалиевичтин жубайы. Мекенди коргоодо аялдардын да оорду чоң экени белгиленип, аларда биринчи жолу параттан өтүштү. Ар бир иштерде кыйынчылык болот, тревога болуп калат, по тревога көтөрүп калат, саат 4-түрдө 5-тирде. Ошондо аял деп аны биз аял деген жок да, сотрудниктер бар элечи. Ошол кадимкидей эркектердин арасында ошолор менен теңдейлашып жүрөбүз иштеп. Шаар жетекчилиги тарабынан ички иштер башкармалыгына 2 автобуздун ачкычы тапшырылды. Андан соң тартип сакчылары үчүн Султан Ибраимов атындагы драма театрында концерттик программа тартууланды. Альбина Жолоева, Хелал Ашырова, Самат Пратов, Ынтымак. Бүгүн парламенттин эл аралык иштер боюнча комитетинин отурумунда депутаттар токтолу кесин реконструкциялоо үчүн Азия өнүктүрүү банкы тарабынан бөлүнүп жаткан 100 миллион доллар тууралуу келишимди карашты. Энергетика жана өнөр жай министринин орун басары Айбек Калиевдин айтымында берилип жаткан каражаттын 65,5 миллион доллары насия иретинде. Калган 44,5 миллион доллары гранттык негизде берилет. Насия 32 жылга 1% үстөк менен берилет. Анын 8 жылы жеңилдетилген шартта. Макулдашууну ишке ашыруу менен ГЭС-тин кубаттуулугу 60 мегавольт болгон 2 куур агрегаты алмаштырылат. Жыйынтыгында депутаттар маселе менен толук таанышып чыкканга чейин аны кийинкиге калтыруу чечимине келишти. Бүгүн Наримандагы мектептер арасында достук фестивали болуп өттү. Ага катышкан окуучулар жер жүзүндө тынчтык болушун каалайбыз аталышындагы көргөзмө жана биз дайым биргебиз аттуу концерттик программа тартуулашты. Мындан сырткары окуучулар үчүн толеранттуулук клубу ачылды. Өсүп келаткан муунду достукка, сабырдуулукка чакырган иш-чаралар тууралуу кийинки материалда сөз болот. Достук фестивалинин ачылышы биз тынчтыкты каалайбыз аталышындагы чевер кыздардын кол өнөрчүлүгүнүн сүрөт жана улуттук тамактардын көргөзмөсүн тааныштыруу менен башталды. Көргөзмөгө окуучулардын колунан жасалган буюмдар, улут аралык достукту, биримдикти чагылдырган сүрөттөр жана ар улуттун тамак аштары коюлган. Беш бармак, шириндиктер, боорсок жана анын көптөгөн түрлөрү, самса, сусундуктардан чалап, бозо жана чозмо керек. Андан соң Нариман айылынын Тажиматов атындагы орто мектебинде окуучулар үчүн толеранттуулук клубу ачылып пайдаланууга берилди. Эми анда мектеп окуучулары заманбап техникалардын жардамында ошондой эле бир топ керектүү китептерди пайдалана алат. Бул клубту ачуу элдин жамааттарынын жана бийликтин ортосундагы мамилени чыңдоо деп аталган долбоордун алкагында ишке ашкан. Клубтун ачылышынын негизги максаты ушу мынабу көп улуттуу элдин арасында ушу толеранттуулукту жайылтуу, достукту жана тынчтыкты бекемдөөгө багытталган ушул клубтун алкагында 5-15 чейин ушу мындай мүчөлөрү болот. Бул мүчөлөр ушу мектептин арасында, ушу жана 3 мектептин ортолорунда ар кандай иш-чараларды алып барышат. Мындан ары иш-чара концерттик программа менен уланды. Анда окуучулар ар улуттун маданият, үрп адатын чагылдырган ыр бийлерин аткарышты.
Нариман айыл өкмөтүнүн аймагындагы мектептер арасында өткөрүлүп жаткан жер жүзүндө тынчтык болушун каалайбыз аталышындагы достук фестивалинин негизги максаты окуучуларды толеранттуулукка тарбиялоо. Долбоор толеранттуулук фонду тарабынан Ош жана Жалабат облустарынын калкынын жамааттарынын ортосунда өткөрүлүп келет. Элдин, бийликтин, жамааттардын ортосундагы байланышты бекемдөө боюнча толеранттуулукка тарбиялоо боюнча өткөрүлүп жатат. Ар бир нерсе балдар бакчасынан мектептен башталат демекчи. Бунун баардыгы мына ушул мектептерде алгачкы мына бир айдан бери аябай көп иштер аткарылды. Толеранттуулукка тарбиялоо, достук темасында ынтымактуулук, биримдик темасындагы класстык сааттар, тарбиялык сааттар, семинарлар өткөрүлө баштады. Достук фестивалына Нариман айыл өкмөтүндөгү окутуу өзбек жана кыргыз тилдеринде жүргүзүлгөн 3 мектептин окуучулары чакырылган. Алардын мындан ары бири-бири менен жакындан таанышып, достошууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Биз ушундай өткөрүп, дагы болсо башка мектептерден дагы ар улуттан келет. Биз ошолор менен достошобуз. Дагы болсо урушкан достор менен дагы болсо жарышабыз. Достук үчүн күрөшкөн бул улуу эл. Өзбек кыргыз жашаган бул сулуу эл. Таймаштарда бирдем күчүн таштаган, бири-бирине ишенген бул сулуу эл. Бир нанды экөө болуп жеген ыймандуу эл. Сен башка мен башка дебеген чындуу эл. Бир максатта жашаган айкол эл. Биз эми ар бир улуттан, көп улуттан болсок дагы ошол мекенибиздин өнүгүшү үчүн достошуу бир достук бир мекендин өнүгүшүнө, Кыргызстандын өнүгүшүнө чоң салымын кошо алат деп ойлойбуз. Бүгүнкү толеранттуулук коомдук фонду уюштурган ушул достук фестивалына келип биз дагы өзүбүзгө аябай чоң көп досторду таптык, достоштук. Анан ушул жерде мындай достук фестивалы аябай көңүлдүү, шаңдуу өттү деп ойлойм. Буга чейин толеранттуулук багытында достук, ынтымак, биримдик темасындагы дилбаян жазуу, сүрөт тартуу боюнча сынактар өткөн. Анын жыйынтыгы бүгүн чыгарылып, фестивалдын жыйынтыгында жеңүүчүлөргө баалуу белектер тапшырылды. Ноябрь айында кыргызстандык делегация гуманитардык жардам алып, Памир тоолорундагы ооган кыргыздарынан кабар алган барат. Бул тууралуу Азаттыкка эмгек, миграция жана жаштар министри делегация мүчөсү Алиасбек Алымкулов билдирди. Азыр даярданудабыз. Жолдо айрым жерлерде көпүрө жок болгондуктан дарыядан өтүүгө туура келет. Азыр суунун тартылышын күтүп жатабыз. Жылдагыдай эле кийим кечек, тамак аштардан турган гуманитардык жардам алып баратабыз. Бул салтка айланууда, деди Алымкулов. 10 адамдан турган делегация курамында депутаттар, медицина кызматкерлери жана журналисттер бар. Учурда кум жардамдын өлчөмү такталууда. Ош шаарында жан лидерлер мектеби ачылды. Бул мектеп Ош технологиялык университетинде түзүлүп, ага 120 ашык 25 жашка чейинки уул кыздар бир ай бою билим алышат. Анын негизги максаты Кыргызстанда келечектеги мамлекеттик кызматкерлерди даярдоо, жаштар демилгелерин колдоо, аларга көмөк көрсөтүү. Бул мектепке ишкерлер, бизнесмендер жана машыктыруучулар сабак беришет. Окуу акысыз жүрөт жана акырында сертификаттар тапшырылат. Буга чейин мындай мектептен Бишкекте экөө болгон. Ал эми Ош шаарында биринчи жолу уюштурулуп жатат. Жаратмандык идеяларды ишке ашыруу деп, бул эң жакшы нерсе. Себеби дегенде бизде акыркы убакта ушу жаратмандык жок болуп бараткандай. Мен ойлойм, ушул коомдук мектеп бүгүн дагы анын ачылышы болуп атат. Ушул жүрүшүндө биздин студенттерге бир топ маалыматтарды берип, алардын ушул алдыга жылышууна дагы өзүн. Курманжан датка тарыхый эпикалык тасмасы 16 ноябрда Түштүк Кореянын Сеул шаарында көрсөтүлөт. Тасма Кореядагы Кыргызстандын элчилиги жана Биримдик коомдук уюмунун чакыруусу менен коюлууда. Бул тууралуу аталган коомдук уюмдан кабарлашты. Курманжан датка тасмасы буга чейин Орусия, Казакстанда көрсөтүлгөн. Расмий маалыматтарга караганда Түштүк Кореяда 4000 ашык кыргызстандык эмгек мигранты бар. Азыр болсо берүүбүздү дүйнөлүк жаңылыктар менен улантабыз. Аны менен кесиптешим Мырзайым Жанибек кызы тааныштырат. Пакистандагы жардыруудан 54 адам каза тапты. Бомба 2 ноябрь күнү Индия менен чектеш Лахор аймагында өткөрмө бекетке жакын жерде жарылган. Жараат алган 100 жакын адамдардын көбүнүн абалы оор. Аларды кабыл алган Лахордун ооруканасында өзгөчө кырдаал жарыяланды. Өздөрүн элдик республика деп жарыялаган Донецк жана Луганскта жекшембиде президенттик жана парламенттик шайлоолор өттү. Анын жыйынтыктарын Москва тааный турганын билдирсе, АКШ жана Евробиримдик өлкөлөрү бул шайлоолор Минск макулдашуусуна дал келбей турганын билдирүүдө.
Өкпөдөгү рак клеткаларын аныктоого рентгендин күчү жетелеп маалда дартты аныктоонун жолу табылды. Уникалдуу укманы француз окумуштуулар изилдеп чыккан. Эми өпкө рагын кан анализин тапшыруу менен аныктаса болот. Америкалыктар үчүн популярдуу болгон Хэллоуин майрамында быйыл 7,5 миллиард долларга жакын каражат сарпталды. Анын жарымдай эле коркунучтуу формаларды сатып алууга жумшалган. Быйылкы жылы майрамдык формаларда өзгөчө басым Эбола вирусуна коюлган. АКШ-нын коргоо министрлиги чет өлкөлөргө жашыруун иштеген 500 тынчысын жиберет. Алардын негизги милдети Пентагон үчүн маалымат топтоп берүү. Тынчылар чыңалуу күч болгон аймактарга, анын ичинде жакынкы чыгышка барат. Москвада миңдеген медицина кызматкерлери саламаттыкты сактоо тармагын реформалауга каршы акцияга чыгышты. Анткени бийликтегилер борбор калаадагы бир катар ооруканаларды жаап, ак халатчандарды жумуштан бошотууну көздөдү. Алар бул кадамын бюджеттик каражатты үнөмдөп, медкызматтын сапатын жакшыртат деп түшүндүрүшөт. Дарыгерлер болсо, чиновниктер Москванын борборундагы кымбат турган жерлерди эмканалардан бошотууну максаттаган деп айыптагууда. Өзбекстан Германиянын куралдуу күчтөрүнө Ооганстан менен чектешкен Термезедеги аэропорттогу аба түйүнүн ижарага берүү мөөнөтүн узартты. Азырынча ижара мөөнөтү аныктала элек. 2001 жылдан бери мында Германиянын 300 аскери кызмат өтөйт. Аталган өлкө 13 жылда Өзбекстандын аба майданын реконструкциялоого 12 миллион евро инвестициялаган. Дубайдын жашоочулары жана туристтер жакынкы бир айда акысыз такси кызматынан пайдаланса болот. Болгондо да Rolls-Royce, Bentley, Ferrari, Lamborghini жана AMG класс маркаларындагы кымбат унаалардан. Бул акциянын мөөнөтү узартылышы мүмкүн экени айтылды. Дубайда кымбат баалуу унааларды полиция, өрт өчүрүү, тез жардам кызматтары пайдаланып, дүйнө коомчулугун таң калтырып келет. Бүгүнкү күнгө алынган орунтуу жаңылыктарды мына ушулар түздү. Эми сиздерди Ынтымак Чекит KZ сайтына чакырып кетмекчимин. Биздин сайттан сиздер кабарлардын бардык чыгарылыштарын көрсөңүздөр болот. Ошондой эле кызыктуу маалыматтарды да таба аласыздар. Мен сиздер менен коштошом. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча аман болуңуздар. Алдыда эртеңки күнгө алынган аба ырайы. Саламатсыздарбы, аба ырайы менен таанышыбыңыздар. Кыргыз гидрометтен берген маалымат боюнча эртең 4 ноябрда республикабыздын түнкүсүн көпчүлүк аймактарында ошондой эле күндүз кээ райондордо жаан жаап, тоолуу райондордо кар жаашы күтүлүүдө. Абанын температурасы түнкүсүн Баткен облусунда 2-7 градус ысык болсо, күндүз 12 градустан 17 градуска чейин жылуу болушу күтүлөдү. Ош облусунда түнкүсүн 3-8 градус, ал эми күндүз 13 градустан 18 градуска чейин ысык болушу күтүлөдү. Жалабат облусунда түнкүсүн 3-8, күндүз 13 градустан 18 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Нарын облусунда түнкүсүн -1-6 градус суук болсо, күндүз 5 градустан 10 градуска чейин ысышы күтүлөдү. Талас облусунда түнкүсүн 0-5 градус, күндүз 10-15 градус жылуу болот. Ысык Көл облусунда түнкүсүн -2-+3 градус, күндүз 6-11 градус жылуу болот. Чөйрөндө түнкүсүн 2-7 градус, күндүз 11 градустан 16 градуска чейин ысык болушу күтүлөдү. Борбор калабыз Бишкекте эртең 4 ноябрда түнкүсүн жаан жаап, күндүз жаан чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрди түзөт. Абанын температурасы түнкүсүн 4 градустан 6 градуска чейин ысык болсо, күндүз 13-15 градус жылуу болушу күтүлүүдө. Ош шаарында эртең жаан чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрди түзөт. Абанын температурасы түнкүсүн 6-8 градус күтүлсө, ал эми күндүз 15 градустан 17 градуска чейин жылуу болушу күтүлүүдө. Сиздер 4 ноябрга болгон аба ырайын уктуңуздар. Аны менен мен Айнагүл Камчы кызы тааныштырдым. Кененирээк маалыматты Ынтымак KZ сайтынан алсаңыздар болот. Мен сиздер менен коштошом. Саламатта калыңыздар.